Мекендештер, бүгүн Екатеринбург шаарында сделкабыз болуп өттү Транскапитал банктан. Анан өзүбүздүн мекендештер, ушул өзүбүздүн эле мекендеш байкебизден алышып атат, тааныштар экен. Үйдүн состояниясы аябай сонун. Анан негизи байкелер консультацияга келгенде эле ушул үйдү дагы тандап беришкен. Анан көпкө узабай эле сделка ачып отурабыз. Ийгиликтүү, сонун, спокойный сделка. Сиздерге чоң рахмат, куттуктайбыз. Кудай буюрса, сентябрда ачкычты алып, өздөрү сүйлөшүп алышты, ачкычты тапшырып, анда сиздерге кыскача видео көргөзүп кетебиз. Анан эмнеге биздин агентство, канча жылдан бери Россиядасыздар и ушул жөнүндө кыскача айтсаңыз. Биринчи вопрос да: эмнеге биздин агентство? Биз 7-8 жыл болду Екатеринбург шаарында эмгектенип иштеп жүрөбүз. Анан бизге негизи элдерден, үйлөр алгандардан угуп, жеңил болот, анан жумуштан дагы бошой албай, силер өзүңөр жүгүрүп, өзүңөр тез бүтүрүп бердиңер, рахмат силерге дагы. 2 жума, 3 жуманын ичинде бүттү. Кудай буюрса, үйүбүздү алып атабыз. 2 жумадан кийин үйдү бошотуп, ключту беришет. Ошол, силерге чоң рахмат. Рахмат. Негизи эми эмнеге бул район деп сурайын десем, байкелер өздөрү көптөн бери бул квартирада жашап кеткенсиздер э? Ошол райондон жумушта каттайбыз. Ошол райондосуздар э? Сиз деле оюңуз менен бөлүшүп кетиңизчи. Ошо силердин ишиңерге ийгилик. Биз ошо адамдардан угуп эле, анан кийин силердин кайрылганбыз, силерге кайрылганбыз, силерге кайрылып, телефондордон, ютубтардан көрүп, силердин кылган ишиңерди, элдерге берген жардамыңарды көрүп, анан ошондон силерге кайрылып атабыз. Кайрылып, мына 2 жумада, 3 жумада документтери бүттү. Бүгүн сделка иштери болду. Кудайым кааласа, кудайым буюрса, бери көчүп өтөбүз, бери ключту алабыз. Рахмат силерге чоң чоң бизге окшогон, ушул жакта иштеп жүргөн мигранттардын баардыгына ушундай жардамыңарды берип жүрө бергиле дайыма, ушуңардан жазбагыла. Ушул KG Недвижимость компаниясына кайрылсаңар, жумушуңар жеңил болот экен да. Бир эки эле жолу келдик, калганын ошол кыз баарын бүтүрүп берди. Бүтүрүп берди да. Чоң рахмат. Чоң ыраазычылык бизге ишенип кайрылганыңыздар үчүн. Анан дагы кичине информация калтырып кетели. Эже, байке экөө официально иштейт, Кыргызстандын жараны. Анан биринчи төлөмү дагы бар, ошон үчүн сделкабыз бат өттү. Анткени айтып атпаймынбы, башында дагы өздөрү определенный цель менен келишкен: ушул үйдү алабыз, болду, башка үйдү тандабайбыз депчи. Аябай сонун жерден, кирпичный домдон турак жайлуу болушту. Аны дагы алдыңкы видеодо бөлүшүп кетебиз. Эми аман эсен кутулуп алыңыздар ипотеканы. Калганын дагы айтабыз. Бүгүн өзү жакшы күн болду, спокойный сделкадай деле болгон жок, баары бир орунда болгон үчүн баары жакшы өттү. Баары жакшы, сонун, баардыгы сонун болду, ооба. Кыйналган деле жокпуз. Убакыты убакыты менен, башын эртең менен 10до баштаганбыз, бирок азыр бүтүп атабыз. Өзү документтин кыйынчылыгы болот негизи, анан кээде промис болуп калат, кээде башкалардын айынан ушундай моменттер болуп калат. Но ничего, биз менен жеңил, бат, кызыктуу да. Ошо, баарыңыздарга кайрылыңыздар. Сиздердин дагы биринчи төлөмүңүздөр жок болсо дагы, биздин компания аркылуу үйлүү болушуңуздарга баарыңыздарга тилектешпиз. Всем спасибо, всем пока.